Кубанданып, сүйүнүп атса дагы: «Эй, жаным, алтын, болду, айтып бүттүңбү, жеңилдеп алдың эми. Ошону айтпасаң, жарылып кетет элең, бирок молодецсиң, кел, бир өбүп коеюн», — да, болду, бүттү эми жыласың. Мен жалпы эркектерден суранам. Биз бүгүнкү күндө баягыда ат көтөргөн бабалардын балдары атты кой, сөз көтөрө албай кыйналып жүрөбүз да. Ошондуктан, урматтуу эркектер, келиңиздер. Аял кабыргадан жаралган, ан кыйшак боюнча кабыл ал, аны түздөн сынып калат баары. Андан көрө ошончо сылап, сыйпап, этияттап иштеп болду. Ошол сүйлөнүп атып, өзүң үйлөндүң ошого туруп, ажап, өзүң таптың ошону. Эй, сен автомат такап, ушуну ал деген жок эч ким. Өзүң алдың, өзүң үйлөндүң. Эми эмне болду? Айланып төргүлүп да сеники болду. Ошондой кабыл алалы болду. Жаман сүй. Эй, ушундай эркектерди көрдүм. Өлө жетим деди эле, ошого талагын берип ажырашып кеткен эркекти көрдүм. Э, кой, анчалык болбогун, айланайын. Эй, сабырдуу болгула. Э, ата тегиңен бери каргап салса дагы, сүйөм деп айтты окшойт деп которуп алат. Болду, күлүп чайнап кой, болду. Урматтуу эркектер, биз эркектердин көбү тийме назик болуп атабыз, таарынчак болуп атабыз. Болгондо дагычы, койнуңда жаткан аялыңа таарынып атабыз да. Урматтуу эркектер, таарынбайлы. Ансыз деле пайгамбарыбыз эмне дейт? Мусулмандын мусулман болгон таарынычы 3 күндөн ашпасын деп. А сен мусулманды кой, аялыңа болгон таарынычың 3 ай, 3 жыл болуп кетип. Андай болбосун, кечирип сал баардыгын. Жаным деп кечирип кой. Кечинде жатканда башынан сылай. Качан акыркы жолу чачын өрүп бердиң, байке? Качан акыркы жолу гүл алып бердиң? Ошондуктан келиңиздер. Ооба, билем, байке. Мен азыр эркектерге тиешелүүсүн айтып атам. Кыйраттым деп.